Заканчивайте Достор, переход. KCBге келдик. Заканчивайте Банк. переход. Азыр көргөзүп берем жумуштарды. Кандай болуп атат? Көрүңүздөр. Мынакей, доллар 93төн алып 95тен сатып атат. Рубльди 88 тыйындан алып 1 сом 04 тыйындан сатып атат. Ассаламу алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү жана катталуучулары. Саламатсыздарбы? 25 март 2022 жыл. Биз филармония жактабыз, достор, проспект Мира жакта. По пути кетип бараттык элек. Бул жерден курстарды көргөзүп берейин, достор. Сиздер биз менен болуп, лайк басып, каналдын аягына чейин көрүңүздөр. Достор, бул жердин обменкасы 93 ровно алып, доллар 95тен сатып атат. Рубльди 93 тыйындан алып 97 тыйындан сатып атат. Мынакей, достор, рубль көтөрүлө баштады. Филармония, достор. Биз менен болуп туруңуз, дагы бир экини көргөзөйүн. Бул жерде болсо доллар 93төн алып 94 9тан сатып атат. Рубльди 91 тыйындан алып 96 тыйындан сатып атат. Азыр бул дагы өчүп туруп күйүшү мүмкүн. Алмаштырды, жаңы эле көрдүңүздөр өзүңүздөр. Алмаштырды. Саат 10дон 5 мүнөт өттү, достор. Бишкек шаары.